Assalamu alaikum dostlar, kandaysızlar. Akırk uçurda menden sizden video tartkanday je montaj kılgandай үйрөнсөм болобу деп жазгандар көп болуп атат. Мен аларга жооп берейин дедим эле, ооба болот, үйрөнсөңөр болот. Силер өзүңөргө например суроо беришиңер мүмкүн да, бул неге мен мынча төлөп туруп курска барышым керек депчи. Силер например курстун баасын төлөйсүңөр, үйрөнөсүңөр, үйрөнүп силер ошол үйрөнгөн нерсеңер менен ал акчаны жөн эле актап алсаңар болот. Мен бир жыл мурун көрсөткөн видео курс, анда балдар 15 чактуу бала болгон бир группада. Алар үйрөнүшкөн, бир айда үйрөткөнбүз баарын. Үйрөнүп, кээ бирөө азыр иштеп жүрөт ошол боюнча, видео боюнча монтаж кылып жүрүшөт да. Бул курсту негизи экинчи жолу кылайын деп атам, ошон үчүн баабыз болсо бир аз ылдыйраак болот да. Эгер кийинирээк экинчи уже үчүнчүсүн жакшы кылып өткөрүп алсак, анда уже цена дагы өсүшү мүмкүн да. Видеого кызыккандарга, монтаж кылганга кызыккандарга айтып кете турган нерсем, например, эгер бир нерсеге кызыгып атсаңар, ошону үйрөнүп кылып, анан бир цельди коюп алып туруп, анан кетишиңер керек да. Азыр например мен үйрөнүшүм керек эле деп жүрө берсеңер, жүрө бересиңер да. Мен деле жүрө берчүмүн, бирок чынын айтсам мага эч ким үйрөткөн эмес. Өзүм жөнүндө кыскача айта кетсем достор, мен өзүм клип тартам, режиссермин. Мен кантип үйрөнгөм, кантип баштагам? Мен кичинекей кезимден эле видеого кызыкчумун. Өзүм футболго кызыгам. Баягы футболисттердин кыскача видеолору болуп калчу. Анан ошолорду көрүп мен дагы ушундай жасайм, өзүмдүкүн тартам деп, анан өзүмдүкүн тартып монтаждап видео монтажга ошентип кызыгып кеткен. Мен өзү негизи интернатта окугам. Интернатта болсо, эгер билсеңер, ал жакта жатаканада жатып окушат да балдар. Например, мен бир жумада пятница үйүңө келесиң, суббота үйүңдө болосуң, воскресенье кайра интернатка барып, жатаканага барып, уже понедельникке сабакка даярданышың керек болуп калат да. Менде ошондо бир жумада почти бир эле күн болчу да убакытча компьютерге келип. Ошол бир жумада келип, үйгө келип, ушунчалык монтажга берилип алгам да мен. Монтаж кылып, ал бүтпөй калса кийинки жуманы күтүп, кийинки жума келип кайра бүтүрүп ал нерсени. Мен өзүмдүн видеолорумду ошентип жасап жүрүп, анан кийин уже кыргыз футболунун оюнчуларын жасап баштадым видеолорун. Ошентип интернетке салып, андан кийин футболисттер уже байкай баштады. Биринчи эле Азамат Байматов жана Мирлан Мурзаев деген байкебизди таанысыңар керек. Ошолор менен сүйлөшүп, уже алардын видеосун жасап, алар уже мактап, мындай дух берип, ушинтип башташкан да. Красавчик бага ушинтип жасай бер дагы, көп-көп видеолор жасап тур деп. Ошентип анан кийин Футбол Федерациясынын президенти чакырган, жолугуп сүйлөшөлү деп. Анан ал жака барып, алар менен жолугуп сүйлөшүп, ушундай мактаган да. Эми мен сен ушундай видеолор жасайт экенсиң, кыргыз футболуна мындай кайдыгер карабайт экенсиң, молодец, патриот бала экенсиң деп. Ошентип анан уже алар менен конкретно уже цена коюп, каждый роликке мынча мынчадан деп, ар бир рекламный роликтерди, жанагы анонсовый роликтерди жасап уже акча таба баштадым. Кийин уже өзүмө эме койдум да, мен клип тарткым келет, клипмейкер болгум келет, ушундай башка зарубежный клиптерди көрүп мен ушундай клип тарткым келет деп, анан ошого клип тартканга аракет кыла баштадым уже. Анан биринчи эле тартканыбыз эме болду, Асемажин клиби болду. Чымыңдай жылдыз деген клипти тартканбыз. Сценарий даяр экен Асемажинки, чымындай мындай кылабыз, сен оператор катары, монтажер катары сен клипти бүтүрүп бересиң деп сүйлөштүк да. Анан съемка уже эртеси күнү болду, эртең менен съемкага келип, площадкага келип, стадионду тартма болду да, анда Спартак стадионунда. Анан ошентип коркуп атып, анан уже баштадык съемканы. Башталды дегенде эле уже конкретно өзүмдү колго алдым да, коюп ушунча эметкенден эми бүтүрүш керек жакшы кылып деп тарттык, монтаждадык. Биринчи клипке мындай жакшы эле клип болду да. Асем Эченди өзүн өтө жакты. Ошол убакта телеканалдардан кетип, анан ошентип кийин каналдардан көрүп алып сүйүнүп, баягы эми өзүң жасаган нерсеңди көрүп алсаң сүйүнөт экенсиң да, ошентип сүйүнүп, ошентип анан клип тартып калдым да. Бул мен эмне айткым келет, мен например силер например видеону монтаждаганды же болбосо сүрөт монтаждаганды үйрөнүп алсаңар, бул менен реклама деген эч качан токтобойт да. Бул жакшы нерсе да, бул реклама өмүр бою кете берет да, көпкө чейинчи. Любой компанияга например любой бир жаңы ачылган иш болсо реклама керек. А реклама керек болсо, значит реклама жасагандар постоянно жумуш менен алек болот да. Негизи азыр чынында жумуш табыш кыйыныраак да. Например, жумуш табасың, бирок стабильный доход менен табасың да, то есть зарплатадан зарплатага табасың. Зарплатадан зарплатага тапкан жумуш менен адам өспөйт да эч качанчы. То есть бир зарплатаны алып жүрө берет да, андан кийин бир жылдан кийин көтөрүлүшү мүмкүн да, бир 5000 зарплатасычы. Анан ошого например эгер силер үйрөнүп алсаңар, үйрөнүп биринчи
иштеп көргүлө, иштеп көргөндөн көзүңөр жеткенден өзүңөр студия ачканга аракет кылгыла, акча жолтукула, акча жолтуп студия ачып, уже студияңарды чоңойткула, чоң-чоң компаниялар менен иштешкиле. Ошентип мындай кичинеден баштап үйрөнүп алып туруп, анан чоң нерсеге жетишсе болот экен да. Ал чоң нерселерди туруп туруп эле эч нерсе билбеген адам кыла албайт да. Анын үчүн көрүш керек, жолун көрүш керек, тиякты көрүш керек, биякты көрүш керек. Ошон үчүн айтарым мындай, кылыш керек деп жүрөрбү, резко чечтиңби, если бир решенияны кабыл алдың. Негизи эле видео монтаж эле эмес да, негизи эле любой бир жумуш менен киришсең, башташ керек эле деп жүрөрбү, ошону баштап кылып, көрүп, уже көзүң, өзүң көзүң жетип калат да, уже чоң нерселерге. Цель коюш керек да, конкретный цель койсоң, ошого обязательно жетесиң да. Ошо достор, мен силерге айтарым, эгер кааласаңар, курска жазылып, келип, көрүп, үйрөнүп, анан дальше ошол курстан биз шыгыбар жакшы үйрөнүп алган балдарды биз өзүбүзгө жумушка дагы алып калабыз да, и дальше аларга дагы түрткү беребиз карьерасын түзгөнчө. Ошон үчүн достор, курска жазылгыла, азыр набор кылып атабыз балдарды издеп. Курс жөнүндө бир аз айтып кетсем, бул курс бир ай болот. Бир айда жумасына 3 жолу болот, через день ден болот да. Бир күн фотошоп болсо, бир күн видеомонтаж болот. Фотошоп менен видеомонтаж экөө бири-бирине связанный да. Например, монтажды кылып турган, фотошопту билбесең, мындай баягы аксап жүргөн адамдай болуп каласың да. Ошон үчүн эгер экөөнү тең үйрөнүп алгандар жакшы да. Например, видеомонтаж кылып атып эле фотошоптун жумушу керек болуп калат силерге. Нерсе кылып туруп, анан фотошопту ачасыңар да, ал жерден жасап алып туруп, видеомонтажга салып, экөөнү бириктирип, жакшы бир ролик жасап чыгарасыңар да. Ошон үчүн экөөнү тең үйрөтөйүн деп чечтик биз. Ошондуктан достор, канча эрте решение кылсаңар, өзүңөргө жакшы. Өзүңөрдүн тагдырыңарды чечип, өзүңөргө уже карьера түзөсүңөр да. Курс боюнча жазылам дегендер, бул астына, азыр астына номер калтырып коем. Ошол жерге WhatsApp'ка жазып, курс боюнча азыр түшүндүрүп айтып кеттим окшойт э. Эгер ушул айткан сөздөрүм силерге мындай бир аз таасир бере турган болсо, жазылып, монтажды үйрөнүп көргүлө, и дальше уже менин оюмча иштеп кетесиңер. Ошо достор, буйруса эгер жазылсаңар, ошол курстан жолугуп, дагы шашпай дагы көп нерселерди үйрөтөбүз. Мен, например, курстан өзүм клипке колдонгон жана эффекттерди мастер-класс катары силерге дагы үйрөтүп кетем. Курстун программасында жок нерселерди силерге мастер-класс катары бир отдельно бир күн кылып туруп, ошол нерселерди үйрөтүп, билбеген нерселерди айтып турам. Ошол достор, курска жазылгыла, анан жолугабыз курста, буйруса. Рахмат.